Салам, достор, сиздер менен кайрадан эле Баха FF. Достор, каналда биринчи болуп жатсаңыздар, каналга жазылып, лайк басып, комментарий жазып жана досторуңуздар менен бөлүшүп коюңуздар. Эмесе 100 подписчик болбой калды го. 100 подписчик болсо, качан 100 подписчик болсо, бир ваучер ойнотоюн деп атам. Андай, ушундай конкурс болот, достор. 100 подписчик болгондо ал конкурстун правилаларын мен качан 100 подписчик болгондо айтам сөзсүз түрдө. Жана, достор, биздин бүгүнкү видеобуз Free Fire Max'ты өткөзсө, кантип өткөзсө болот деген видео болот. Аны өткөзсө болот негизинен, бирок биздин региондо аны өткөзгөнгө болбойт, Россия регионунда. Андай эмне себептерден экенин билбейм, бирок аны кандайдыр бир региондордо өткөзгөнгө болот, достор. Анын баарын азыр мен бир видео, ушул видеодо айтып берем, достор. Анда эмесе кеттик, достор. Free Fire Max'ты өткөзүш үчүн бизге бир программа керек. Ал программаны азыр көрсөтөм, достор. Мынакей, достор, биз Play Marketке кирип туруп, VPN Малайзия деп жазабыз, достор. Анткени VPN Малайзия, биз Малайзия регионунда болуп калышыбыз мүмкүн. VPN Малайзияны деген программаны өткөзөбүз. Бул жерден биз үстү ушундай нерсе бар, ушуну басып туруп биз, короче, ушуну басабыз. Андан кийин «Выбрать бесплатный сервер» басып коебуз. Андан кийин «Подключить» дегенди басабыз. Мынакей, достор, ушундай ыкмаларды кылып алгандан кийин биз кайрадан Play Marketке киребиз. Бул жерден азыр биз Free Fire Max'ты издетебиз. Анан кийин Free Fireга кирип туруп, могул жерден Garena Enter дегенге киребиз. Бул жерден Garena Free Fire Max дегенди басып туруп, установка кылып алсак болот, достор. Бирок, достор, установка кылган менен пайдасы, ооба, достор, пайдасы жок. Анткени азыр Free Fire али чыга элек, аны жөн эле өткөзүп алса болот, бирок ойногонго болбойт, достор. Бирок ошону өткөзүп алып туруп, Free Fire Max өткөзгөндөн кийин Free Fireга киргенде эмнени көрөбүз, азыр мен экрандан көрсөтүп берем, достор. Мынакей, достор, өзүңүздөр көрүп отургансыздар эле, Free Fireга кирбей атпашымбы. «Канча жаштасың?» деп сурайт. «16 жашта өткөнсүңбү?» деген суроолор берет. Анан ошондо ооба, короче, ушинтип туруп, өзүбүздүн аккаунтубузду тандап туруп жана «Нажмите, чтобы войти» деген, короче, басабыз экранды. Бассак, кирбейт, достор. Мынакей, каякта бирдекени жасап коет, в общем, кирбейт. Мынакей, достор, видеобуз ушинтип аягына жетип калыптыр, достор. Билбейм, мунун кереги тийдиби сиздерге, бирок кереги тийбеди. Бирок мен болгондой көрсөттүм. Бирок Free Fire Maxты өткөзгөнгө болот, бирок ойногону болбойт, достор. Ошондуктан өткөзбөй деле койсоңуздар болот, достор. Достор, мынакей, достор, видео ушинтип аягына жетти. Мен башында айтып өткөн конкурстар жөнүндө айтып өткөн нерселерди унутпаңыздар. Жана баарыңыздар ушул убакка дейин көрүп отурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Жана кийинки видеодон көрүшкөнчө саламатта калыңыздар. Пока, пока.